Саламатсыңарбы балдар. Кыргыз тили сабагын баштайбыз. Апамдын кесиби. Профессия мамы. 50-чү сабак. 50-й урок. Сегодня на уроке мы с вами познакомимся с профессией мамы и будем отвечать на вопросы. Эмне кылат? Что делает? Биринчи көнүгүү. Первое упражнение. Сөз айкаштарын окуп эстеп калгыла. Прочитайте словосочетание и запомните. Тигүүчү эмне кылат? Тигүүчү, апам тигүүчү болуп иштейт. Моя мама работает швеей. Байкем милиционер болуп иштейт. Брат работает милиционером. Эжем мугалим болуп иштейт. Сестра работает учителем. Жеңем дүкөнчү болуп иштейт. Сноха работает продавщицей. Ал эмне кылат? Ал кийим тигет. Значит, вместо слова ал переводится на русский язык он, она. Значит, она что делает? Ал кийим тигет. Она шьет одежду. Ал нан сатат. Она что делает? Ал нан сатат. Она продает хлеб. Ал эмне кылат. Она что делает? Ал балдарды окутат. Она учит детей. Ал эмне кылат. Тартипти сактайт. Он милиционер. Сохраняет порядок. Дисциплину. Экинчи көнүгүү. Тексти окугула. Эмне кылат деген суроого жооп берген сөздөрдү көрсөткүлө. Вот текст сам. Апамдын кесиби. Профессия мамы. Вот эти новые слова надо будет записать в сөздүк, в словаре и выучить. Тигүүчү, портниха, бычат, краит, топчу кадайт, пришивает пуговицы, үтүктөйт, гладит, жөнөтүлөт, отправляется, ошентип, и так, кантип чыгаарын, как появляется, баалуу экендигин, о ценности. Читаем и переводим текст. Айжана, значит, девочка рассказывает. Көптөн бери апамдын иштеген жерин көргүм келчү. Давно я хотела увидеть место, где работает мама. Кышкы каникулга тараганда апам мени жумушуна ээрчитип барды. На зимних каникулах моя мама повела меня на свою работу. Апам тигүүчү, моя мама швея. Цехте 10 киши иштейт экен. В цехе работают 10 человек. Алар шым тигишет, они шьют брюки. Ар кимдин аткарган иши ар башка. Каждая швея делает свою отдельную работу. Биринчиси бычат экен, одна краит, экинчиси тигет, вторая шьет, үчүнчүсү топчусун кадайт. Третья пришивает пуговицы. Төртүнчүсү үтүктөйт. Четвертая гладит. Бешинчиси илгичке илет. Пятая вешает на вешалку. Алтынчысы баштыктарга салат. Шестая упаковывает брюки в пакеты. Жетинчиси чоң кутуга салат. Седьмая все складывает в большую коробку. Ошентип шым дүкөнгө жөнөтүлөт. Таким образом, брюки отправляют в магазин. Менин кийип жүргөн шымым кантип чыгарын билдим. Я поняла, откуда появились мои брюки, которые я ношу. Как они появились? Апамдын эмгегинин баалуу экендигин түшүндүм. Я поняла, насколько ценен труд моей мамы. Здесь вот вопрос.
стоит знак вопроса. По тексту здесь даны вопросы. Айжандын апасы ким болуп иштейт? Кем работает мама Айжаны? Айжандын апасы тигүүчү болуп иштейт. Экинчи суроо. Ал эмне тигет? Ал шым тигет. Цехте канча киши иштейт? Цехте 10 киши иштейт. Алар кандай жумуштарды аткарышат? Алар башка жумуштарды аткарышат. Шым кантип дүкөнгө жетет? Шым ошентип дүкөнгө жетет экен. Сен апаңдын жумушу жөнүндө эмнелерди билдиң? Айтып бер. Что ты узнала о работе своей мамы? Расскажи, пожалуйста. Үчүнчү көнүгү. Третье упражнение. Төмөнкү сөздөрдү катыштырып, сүйлөм түзүп жазгыла. Используя ниже следующие слова, составьте предложение. Болуп иштейт, работает, аткарган иши, выполняемая работа, эмгеги, труд, керектүү, нужное, пайдалуу, полезное, мага, мне, жагат, нравится. Значит, надо составить одно предложение. Төртүнчү. Здесь даны пословицы. Две пословицы, которые вы должны будете выучить. Макалдарды окуп, маанисин түшүнгүлө. Прочитайте пословицы и поймите смысл пословиц. Здесь вот даны два новых слова, которые нужно записать в словарь. Ардактуу – почетный, жаны – душа. Арбир кесип ардактуу. Каждая профессия почетная. Ак эмгектин наны таттуу, жалкоонун жаны таттуу. Кто трудится, у того хлеб сладкий, а у ленивого ленивый думает только о себе. Бешинчи көнүгүү. Сүйлөмдөрдү толуктагыла. Значит, надо подставить правильные слова. Сделать стрелочку. Мугалим балдарды эмне кылат? Окутат. Тигүүчү кийим эмне кылат? Кийим тигет. Дүкөнчү эмне кылат? Нан сатат. Даргер баланы эмне кылат? Дарылайт. Айдоочу машине эмне кылат? Айдайт. Окуучу сабак эмне кылат? Окуйт. Чачтарач чач эмне кылат? Кыркат. Үйгө тапшырма. Домашнее задание. Значит, выучить две пословицы, выписать все новые слова в словарь, выучить, и выполните, наверное, вот это упражнение. Вот это. Третье. Значит, составьте предложение. Саламатта калгыла. До свидания. Желаю всем успеха.